Что там, братан, эмне настроение жок? Э, жана таң настроением бузду эмкечи. Эмил байкеби? Ооба, кичинекей томпойгончу, ошо жаман настроением бузду деп кой. Эмне? Союзбекти ойной берет го. О, ушинтип эле сүйлөшүп атасызбы, МК деп эле? Э, МК болсо МК дейм да, болду, килейген бала болдум, э, үйлөндүм, э, 7 жактан нуркун. Э, жумшай берет, э, сыйды, мындай сыйды түшүнүш керек да. Чоң 30га чыккан бала болоюн дедик, э, мына бүгүн лифт кылмакпыз, бүгүн старт, мына өзү жок. Э, квартира алып кой дейт бүгүнчү, барып алып койдум, макул дедим. Макул эми, сый дедим да. Экинчи подаркаларды алып койдум, макул деп сыйладым. Аздагы мына кечип атат, жаман сабырыма чыгып кетет. Жана эртең мененкисин чуркап атпайбы залданчы. Эртең менен чуркап келаткан муну менен кетип койгом го дейм. Давай, давай, давай. Дальше чурка, сый бол деп. Дух вагон сте, братан. Э, кандайсыңар, эй? Ассалам. Чип чип жөжөлөрүм. Нуркул, сен эмне кайнаганын образын ойногон кирип кетипсиң, ошол образга кирипсиң болбу? Жок. Кандай, шүкүр. Жакшыбы? Алып койдум квартираларды. Айдондо калдыңбы? Ай, красавчик, молодец. Ай, Подаркалар болду. Давай. Сен да подписка кылып кой. О, досторум. Гифт старт болот, макулбу? Подписка кылабыз. Чоңоюп калыпсың, э? Чоңоюп атабыз. Кандай? Кандай, тамагым жок болгон, ооруп калган. Бир, эки, үч. Дарычы болдуң. Ошо гифтке подписка кылып эле квартира отуруп аласың. Эмне айтпай койдуңуз, братан? Эми бүгүн жумада кечиримдүү бололу да, эртең айтам го. Эртең, э, суббота күнү, э? Мейли, э? Раз.